Ош шаарынын мэриясы, Ардак грамота. Ош шаарынын коомдук турмушундагы активдүүлүгү, кайрымдуулук багытындагы үлгүлүү иш аракеттери, атуулдук кызматы, жарандардын жашоо турмушун жакшыртууга жана элдин биримдигин бекемдөөгө кошкон салымы үчүн «Капитал Строй Инвест» курулуш компаниясынын башкы директору Арзыматов Бактияр Аттокурович Ош шаардык мэриясынын Ардак грамотасы менен сыйланат. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик каалайм. Ошондой эле Ардак грамота менен «Сулайман Тоо Групп» курулуш компаниясынын башкы директору Ормонов Топчубай Аскербекович сыйланат. Мен. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Мынакей. Так, бияка отуруңуздар. Иштер жакшыбы, бала чака тынчпы, кыйналбай атасыңарбы? Кечээ белегиңерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошо силерди белекти алып эле аз камсыз болгон үй бүлөгө тапшырып бердим. Биринчи силердин атыңыздардан ыраазычылык билдирдим, өзүмдүн атымдан, мэриянын атынан ыраазычылык билдирдим. Сиз берген квартираны өзбек жараны, бир карындашыбыз бар экен, жети баласы менен абдан турмуштан кыйналган карындашыбыз экен, ошого бердик. Сиздер берген квартираны бир кыргыз карындашыбыз бар экен, жети баласы бар, турмуштан кыйналган карындашыбыз экен, ошого белек кылып өткөрүп бердик. Силерге бата ошол жерден аксакалдардан бата алып бердим. Өздөрү аябай ыйлашты, рахмат деп. Мен айттым, ошол эмеге, курулуш компанияларына ыраазычылык билдириңиз, ошол кишилерге рахмат деңиз деп, аябай силердин атыңыздан ыраазычылык билдирдим. Иштериңизге ийгилик каалайм, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жумуш боюнча сиздерге дагы бизге кандай жардам берсеңиздер, биз силерге ошондой жардам беребиз. Эл үчүн, мамлекет үчүн иштеп атасыздар, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Санарбек, сизге тапшырма: компанияларды жакшыраак карап, тыгыз байланышта, түшүндүңүзбү, тыгыз байланышта бул строй компаниялар боюнча эч кандай маселе болбосун, жардамын берип, жардамыбызды аябай, баардык жагынан көмөк көрсөтөлү, түшүндүңөрбү? Азыр булар бизге, Оштун тургундарына, биздин Ош шаарыбызга, мэрияга ар бири где-то бир 50 000 доллардан жардам беришти да. Квартира 50 000 доллар турабы? 50 000 доллар болсо, канча болуп калат? 4 миллион сом болуп калабы? 4 миллион сом болуп калат. Ошо, ишиңизге ийгилик каалайм. Башка маселе жок? Все, болду, рахмат чоң.